Кетти, давай. Башталдыбы? Ассалому алейкум, момун мусулман бир туугандар. Мына биздин айыл. Бул биздин азыркы убакта жашап аткан айылыбыз. А бул болсо биздин момун мусулмандардын түбөлүк үйү. Особняк. Бисмиллахиррахманиррахим. Оп. А бул болсо байлардын дагы, кедейлердин дагы түбөлүк мусулмандардын үйү. Мынакей. Евроремонт. Тартылып атабы? Тартылып, караңгы болуп атат бирок. Караңгы болуп атса, аны жарык кылыш керек да. Бул болсо Мына, сен тарт, мен жарык алып келейин. Жарып берчи, жарып. Жарып бер. Мынакей. Топурактар. Жарык көрүнүп атабы? Слабый. Слабый болсо да, көрүнсө болду да, эми караңгы да бул жак. Бул жак караңгы болот, свет болбойт. Мына. Азыр момун мусулман бир адамды наркы дүйнөгө узатабыз. Мына жакта. Мынакей. Мына, мындай түптөрүн тарт. Мына. Бул болсо мусулмандардын түбөлүк килеми. Мына. Мынакей. Я Алла. Келем, сен жат, тартайын. Жатканда кандай болуш керек? Жатканда кандай болуш керек? Жатканда Кыбла тарапка бут сунулбайт. Кыбла тарапка бут сунулбайт. Ооба. Так, Мына ич жактарды жыйнап койбойлубу? Мына баш тийбейт. Ооба. Мына, үстүнө баш тийбеш керек. Баш тийбеш керек. Узунунан жатылат. Ошондо баш жагынан дагы Жүзү кыбла жакта каралат. Аяк жагынан дагы долга тийбегендей аралык калыш керек. Мына. Болсо жүзүң кыбла жакта каралат. Ооба, бул коюлгандан кийин. Коюлгандан кийин. Ошол менен бул дүйнөнү сапар тартат. Ооба. Эми мына кирпичтерди койгонду көр. Бисмиллахиррахманиррахим. Машинага апарып коелубу? Так, ошондо. А бул кам чийки кыштар табыт коюлгандан кийин. Табыт коюлгандан кийин до конца коюлуп, ана кирпичтин баары жабылат, аркасынан топурак түшөт. Болду. Ошону менен мындай мүрзө пайда болот. Бейит. Могу топурактар үстүнө ыргытылат. Мына. Ошону менен бул жалган дүйнөдөгү мусулмандардын жашоосу бүтөт. Чыныгы жашоо Муну тартканыбыздын себеби башталат. Муну тартканыбыздын шаарда себеби жүргөн мусулман дос балдар сабак алсын. Кыргыз тилинде сүйлөбөй, орус тилинде сүйлөбөй. Акыры кайсы жерге келип, жашоо кайсы жерден бүткөнүн билбегендер мына ушул жерден бүтөт. Мына. Наркы дүйнөдө жашоо башталат. Түбөлүк жашоо башталат азыр. Кээ бирөөлөргө сөзүбүз катуу тийген болсо, кечирип коюңуздар. Кетип турат.